Окуучу жайкы каникулун кантип өткөрөт? Жайкы каникулду бардык окуучулар чын дилинден аябай кызыгып күтүшөт. Чындыгында бир жылдык окуу процессинде бардык окуучулар чарчайт. Көпчүлүк ата-энелер менен окуучулар ортосунда балким мамилелеринде ажырым пайда болушу мүмкүн. Анткени ата-энелер жакшы окуу, сабакка катыш деген сыяктуу ар кандай эрежелерди коюп атып, өспүрүм балдар менен ата-энелер ортосунда кандайдыр бир мамилесинде ажырым пайда болушу мүмкүн. Жайкы каникулду кантип эффективдүү, пайдалуу, натыйжалуу өткөрөбүз? Мына ушул темалардын негизинде бүгүн эфир даярдадым. Сиздер менен мен Чынара мугалим. Кутман кечиңиздер менен саламатсыздарбы? Так, учурда азыр жайкы каникул, көпчүлүк балдар балким үйүндө эртеден кечке телефон көрүп зеригип түшө мүмкүн. Ал эми ата-энелер болсом жумушта болушу мүмкүн. Дал ушул максатта айрым кейбир өспүрүм балдар өспүрүм балдардын ата-энелерине балдарына жайкы каникулду кандай өткөрүүгө кандайдыр бир себеп же болбосо кеңеш максатында ушул эфирди даярдадым. Бүгүнкү эфирде биз 7 маселени карайбыз. Аларды атай кетсек, эс алууга, жайкы каникулда эс алууга мүмкүнчүлүктү кандай кылып беребиз, кандай режимдерди киргизебиз, балдарды жайкы каникулда кантип өзүнүн күчтүү тараптарын аныктайбыз, кантип мотивация беребиз жана китепке кантип кызыктырабыз, конокко баруу, эс алуу кандай болуш керек, ал эми өспүрүмдөрдүн тандоосу, өспүрүм иштегени жакшыбы же болбосо эс алганы жакшыбы? Ушул темалардын негизинде сөз болмокчу. Анда кеттик. Так, биринчи пункт боюнча сүйлөй турган болсок, жайкы каникулда негизи эле пайдалуу, натыйжалуу, эффективдүү, ден соолугуна дагы бекемдеп алганга мүмкүнчүлүк боло турган жайкы каникулду кантип өткөрөбүз? Дээрлик психологдордун айтуусу боюнча, жайкы каникулду балага эс алууга мүмкүнчүлүк беришибизди сунушташат. Алар эмне үчүн? Анткени жайкы каникул балага мүмкүн болушунча кызыктуу, ата-эне менен баланын буга чейинки мамилелеринде кандайдыр бир ажырымдар пайда болгон болсо, аларды жөнгө салууга мүмкүнчүлүк боло турган, эсте кала турган, ден соолугун бекемдеп ала турган пайдалуу болуш үчүн алгачкы бир айын балдарга толук эркиндикти берүүбүздү сунушташат. Бала мейли биз ата-энелер эртеден кечке жумушта болсок дагы, балдар үйдө эртеден кечке телефон кармап жатабы, же болбосо компьютер ойноп отурабы, же болбосо зеригип кыларга иш жок, эмне кылышын билбей калса дагы эс алууга толук мүмкүнчүлүк беришибиз керек экен. Анткени чындыгында экзамен тапшыруу учурунда балдар кандайдыр бир сөзсүз түрдө стресстик, нерв чыңалган абалдар жаралат. Бул учурда балага тыныгуу, эс алуу керек. Бирок сөзсүз түрдө көпчүлүк ата-энелер каникул болор менен балдарына строгий режимди киргизип, катуу тартип менен дагы кадимкидей дагы башка милдеттерди, же болбосо дагы курстарды таңуулайт. Бул катуу режимдер, же болбосо дагы кайтадан дагы курс окууларды балдарга каникулда берүүнү педагог, психологдор сунушташпайт. Бир айын балага толук эркиндикти беришибизди талап кылышат, норма экен. Анткени бала жайкы бир ай каникулун мейли кыларга иш жок, эртеден кечке телефон көрсө дагы зериксин, эмне кыларга иш таппай калсын. Бул учурда бала өзүн өзү, өзгөчө мен өспүрүм курактагы балдарга сүйлөп жатам. Бул учурда бала өзүн өзү тааныганга, өзүн өзүнө суроо бергенге, эмнеге кызыгарын, эмне жагарын, эмне менен алектене тургандыгын ойлонууга сонун мүмкүнчүлүк болот экен да. Мындайча айтканда, зеригүү дагы кандайдыр бир деңгээлде адамга пайдасы бар экен. Ошол эле учурда бала жайкы каникулга чыгар менен эркиндиктин даамын сезгенге, мындайча айтканда, каникулдун өзүнүн бир жыргалчылыгын сезгенге мүмкүнчүлүк беришибиз керек экен. Бала ошол зеригип атып, өзүн өзү таанып атып, өзүгө эмне кызыгарын билип атып, жаңы идеяларды, өзүнүн күчтүү жактарын аныктаганга мүмкүнчүлүк болот дейт. Буну менен эле таштап койбойт экенбиз. Экинчи пунктта каралгандай, экинчи пунктта балага режимди
киргизүү. Биринчи пункт балага 1 ай толук каникул болор менен 1 ай эркиндикти каалашынча беребиз. Экинчи режимди акырындык менен киргизе баштайбыз. Бирок педагог психологдун айтуусу боюнча жайкы каникулда балага окуу мезгилиндегидей режим эч качан катаал оор болбош керек экен. Балага ушунчалык жеңил оңойлотулган, мындайча айтканда, балага оор келбей турган режим болсун дейт. Албетте бирок ар бир үй бүлөнүн өзүнүн баалуулуктары, салттары бар. Мен алга таянбайм, балким диний үй бүлөлөрү бар, же болбосо кандайдыр бир дагы кандайдыр бир өзүнүн принциптери, салттары бар үй бүлөлөр бар. Бирок мен жалпы жонунан мындай үстүртөн айтып жатамын. Кандай болгон күндө деле балага режимди 2 июль айынан баштап жеңилдетилген режимдерди киргизип, балага толук кандуу уйкусун уктаганга, анан акырындык менен гана, мисалы үчүн бала буга чейин мектепте тил курстарына барып жүргөн болсо, практика болбосо унутуп калат. Ошол сыяктуу жеңил жумасына 1 жолу 2 жолу боло турган жеңил желпи курстарга барганга эле мындай сунуштаганыбыз жакшы экен. Анткени каникул болду деп эле баягы оор режим менен окутуу, дагы кадимкидей дагы башка бир нерселерге түшүрүү баланы кайтадан тажатып, билимге болгон кызыгуусун жоготуп, анан сентябрда аз энергия же болбосо бала кайрадан сентябрга чарчаган абалда барбай, суусап, кайтадан билимге мындай кызыгып барганга мүмкүнчүлүк болуш керек экен. Ошол демек июльдан баштап июнь ичи толук биз балага эркиндик берип, июль ичи балага жеңилдетилген гибкий график менен аз-аздан жеңил курстарга бардырып, мисалы үчүн математика, же болбосо ошол эле дин, сөзсүз түрдө өспүрүмгө бул менин жеке сунушум, өспүрүм курактагы балдарга сөзсүз түрдө спорт менен дин билимдери өтө керек, абасуудай керек деп айтар элем. Ошо июльдан баштап дин, спорт, анан балким математика, тил курстарын жеңилдетилген эле түрлөрү менен, анан үй жумуштары менен бир аз камсыздасак жакшы болот экен, мындай алектендирсек. Анда качан балдар окушат, качан балдарга мындай курстарды мындай өзүнүн билимин өнүктүрөт деген суроо жаралат албетте. Бу август айынан баштап гана баланы баягы, мисалы үчүн сабактан артта калган балдарга, же болбосо жеке репетитор жалдаш керек болгон балдарга август айынан баштап бир аз гана ошондо деле жеңил режим менен гана окуттурсак жакшы болоорун айтышат. Мисалы үчүн кичинекей класстын балдарына, мисалы сентябрга барганда өзүнө ишенимдүү болуш үчүн таблица жаттаганга, же болбосо китептерин шарыраак окуганга мүмкүнчүлүк берип, августтан баштап 10 минут-20 мүнөттөн киришип, өспүрүм балдарга да августтан баштап гана курстарын ойлонсок жетишерлик экен. Ага чейин бала жөн эле сарылдыкка эле жараша барганы дурус деп айтышат. Үчүнчүдөн, баланын каникул ичи кызыккан күчтүү тараптарын өнүктүрүү. Каникул ичи баланын кантип кызыккан күчтүү тараптарын өнүктүрөбүз. Мисалы үчүн бала мектепте көпчүлүк балдар дейин, көпчүлүк 80% балдар отличник боло алышпайт, ийгиликтүү боло алышпайт. Анткени бир класста 3-4 эле окуучу отличник болгон сыңарчы. Алар өздөрү байкабаган абалда ролдору, же болбосо статустары неудачник, ийгиликсиз, сабакты жакшы окуй албаган, математикага же болбосо тилге башы жетпеген деген өздөрү кабыл алып алган түшүнүктөрү бар. Демек, каникул ичинде бул ойлорунан баланы куткарып, бошотуп, балага эркиндикти берип, мектептеги баягы мен ийгиликсиз, мен математикага башым жетпеймин, мен жакшы тил билбеймин деген түшүнүктөрүнөн куткарып балдарды жайкы каникулда баланын өзүнүн кызыккан курстарына берсек жакшы болот экен. Мисалы үчүн курстар дегенде мындай билим багытта курстар эмес, IT компьютердик курстар, же болбосо хоббисине байланышкан курстар, лагерлер, өзүн өнүктүрүүчү робото курстар, же болбосо дагы кол өнөрчүлүк курстар, спорт курстары, ушул сыяктуу баланын кызыккан мындай тараптарына байланышкан кружокторубузга бергенде, бала мектептеги баягы ийгиликсиз моменттерин, учурларын унутуп, өзүнүн колунан келген жөндөмү бар тараптан
өнүгүп ошол жактан өзүн каникул ичи лагерлерге кружокторго барып алганда балада өзүнө болгон ишеним жаралат. Өзүнө болгон ишеним качан жаралат дегенде баланын колунан бирдемке келгенде жаралат. Демек жайкы каникулда биз ошол балага спорт, айтишник дагы башка сыяктуу бир өнүктүрүүчү курстарга бергенибизде ал мектептеги проблемаларын унутуп, өзүн ийгиликтүү сезип алганга мүмкүнчүлүк болот экен. Эгерде балабыз мисалы үчүн тил билбесе, тилге жөндөмү жок болгон болсо, биз эч качан аны каникулда мындай тереңдетилген тил курстарына окутканыбыз туура эмес экен. Мисалы үчүн, эгерде балабыз математикага шыктуу болсо, биз эч качан аны жайкы каникулда шар окуу, китеп окуу багытында курстарга бергенибиз туура эмес экен. Анткени жайкы каникул баланын эс алуу мүмкүнчүлүгү болгондуктан, бала математикага шыктуу, анда шахмат сыяктуу, математикалык тренерлер сыяктуу баланын шыктуу жагын өнүктүргөнгө багыт берүүчү учур экен. Биз обычно баланын жетишпеген кемчилик жагын толуктайбыз го, жок, андай эмес. Тескерисинче баланын тескерисинче баланын өнүгүп жаткан тараптарына басым жасаганыбыз жакшы болот экен. Мейли ал балабыз тил билбесин, башка билбесин, аларды окууга ачылгандан кийин деле курстарга берсек жетишет деп айтышат. Демек, үчүнчү эрежебиз баланын мектептеги баягы ийгиликсиз күндөрүн унутуп, баланын хоббиси, кызыккан тарабына багытталган курстарга бергенибизди жакшы деп айтышат. Андан кийинки пункт болсом, төртүнчү маселе каникулда балага кантип мотивация беребиз? Мотивация бул сөзсүз түрдө тирүү адамдан тирүү адамга өтөт. Балага мотивация ата-энеден өтөт. Мисалы үчүн, өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр, сиздер үй бүлөдө көбүнчө эмне жөнүндө сүйлөшөсүздөр, эмне жөнүндө кызыгасыздар, эмне жөнүндө мындай үйдө сөз болот, ошонун нерсени балдар мектепте сүйлөшөт. Буну мугалимдер бардыгы эле билишет. Мисалы үчүн, элементарный эле баягы балдарга сүйлөм түздүргөндө, текст жаздырганда үй бүлөдө кайсы тема сөз болсо, ошолорду мисал кылдырып жазышат да. Мисалы эми эгерде ата-эне кандайдыр бир тарыхка кызыккан болсо, эгерде ата-эне саясатка кызыккан болсо, балким, эгер ата-эне математикага кызыккан, географияга кызыккан болсо, балдар сөзсүз түрдө ошол тарапты өздөрү байкабаган абалда изилдешет өз алдынча, ошол тарапка кызыгышат, ошол тарапка мындай фокусун коюшат да. Демек, биз жайкы каникулда сөзсүз түрдө баарлашып балдар менен, мисалы үчүн, сыртта, огороддо жумуш кыла турган болсок, бунун аянты канча болду экен, бунун аянтын кантип чыгарабыз, же болбосо түшүмдүүлүктү кантип жогорулатсак болот экен, же болбосо күн айланып калыпты, кайсы учурда жамгыр жаайт экен деп туруп, балабыздын жашына жарашачы, албетте, деген сыяктуу, же болбосо баягы устачылык кылып атканыбызда, бунун устачылыкка байланыштуу, бунун кубун, аянтын квадратын кантип чыгарсак болот экен деген сыяктуу суроолорубузду берип, балким өзүбүз билбесек дагы ушуга кызыгып атамын, же ушуларды билиш керек эле деген сыяктуу суроолорубузду бергенибизде, бала унчукпай калганы менен сөзсүз түрдө биз менен болгон маектешүүдөгү, биз менен болгон сүйлөшүүдөгү ошол чечилбей калган суроолорду бала телефонду жөн эле колуна кармаган учурунда, мисалы үчүн жөн эле кармабастан, ошол аянтты чыгаруу, түшүмдүүлүктү жогорулатуу биология боюнча, аянтты чыгаруу, математика, геометрия боюнча, аба ырайы боюнча бала менен сүйлөшсөк, ошол дагы башка предметтерден балдар өз алдынча изденгенге, ошонун жообун тапканга кызыгат. Демек, биз балдарга каникулда көбүрөөк баарлашып, көбүрөөк сүйлөшүп, жаратылыш боюнча суроолорду берип, тарых боюнча суроолорду берип, ата-бабаларыбыз боюнча суроолорубузду берип, ошол сыяктуу балдарды өнүктүрүүгө багытталган, өзүбүз билбесек деле, ушундай ким ойлоп тапты экен, ким ушуну иликтеди экен, ким бизге жеткирди экен, мунун кандай мааниси бар экен деген суроолорду бергенибиз жакшы болот экен. Балдар аны илип калып, кайсы бир учур болбосун, сөзсүз түрдө өз алдынча жоопторун мындай
издеп табышат экен. Мындайча айтканда, жайкы каникулда мотивацияны ошентип балдар менен жумуш кылып атып деле, ушун суроо берүү, маектешүү аркылуу кызыктырсак болот экен. 5-пункт, каникулда балдарга кантип китепке кызыктырабыз, кантип китепти окутабыз. Бул аябаганда актуалдуу маселе. Жайкы каникул, эгерде балабыз мындайча айтканда, бала сөзсүз түрдө ата-эненин күзгүсү. Эгерде ата-эне биз иштен, жумуштан кечинде чарчап келип, сөзсүз түрдө телевизор көрүп, же болбосо өзүбүз менен алек болуп, же телефон көрүп отурган болсок, балага китеп оку десек, бала түшүнбөй калат. Ал өспүрүм курак болсо дагы, чоңоюп калса да түшүнбөй калат. Ошондуктан биз мындай китеп окуусун кааласак, балабыздын өнүгүүсүн кааласак, өзүбүз дагы сөзсүз түрдө күнүнө жок дегенде 5 мүнөт, 3 мүнөт, 5 мүнөт болсо дагы колубузга китеп кармап, балабызга дагы ошол колундагы китеби жөнүндө суроо берип, же болбосо өзүбүздүн окуп жаткан китебибиз мындай китеп экен, мындай жөнүндө экен, мен ушуну кызыгып атам, окуп атам деген сыяктуу бир ооз болсо дагы маалымат берип, албетте бул биринчи натыйжасыз 3 ай, 5 ай болуу сөзсүз түрдө балага таасир этет. Ошону эптеп чарчасам да окуп коеюн деп атам, аягына чыгарып коеюн деп атам, кызык болуп атат деп ошентип айта берсек, бала кызык окшойт. Бул жерде апам чарчаса да окуп жатышына караганда бир нерсе бар окшойт деген түшүнүктөр келет дагы, бала китепке тартылат экен. Ата-эне өзү кармабайын, китепти окубайын, баланы эч качан окутам деп ойлошо 99% туура мындай баланы окута албайбыз деп айтышат. Эми демек өзүбүз ошентип үлгү болобуз. Экинчиден, балабызга мисалы үчүн кызыккан тарабына басым жасайбыз да. Мисалы үчүн көпчүлүк кыздар дизайнерликке, тигүүчүлүккө кызыгат, көпчүлүк кыздар тамак жасаганга кызыгат, көпчүлүк эки балдар мисалы үчүн футболго кызыгат, шахматка кызыгат. Вот ошол боюнча китептерди алып бергенибиз жакшы экен. Мисалы үчүн кыз балдарга, тигүүчүлүккө кызыккан кыздарга Коко Шанелдин, же болбосо дагы башканын өмүр баяндары, футболчулардын, шахматчылардын өмүр баяндарыга байланышкан, мисалы үчүн күрөштүн, каратенин немелери баягы китептери бар, сырлары деген китептер бар. Ошолорду алып бергенибизде бала бирде болбосо бирде зериккенде, же болбосо кызыкканда бир ачат, барактайт, бир аз окуйт, ошентип атып бала китепке кызыгуусу тартылат. Мен өзүмдөн бир тажрыйбамдан билем, балдардын баягы интеллектуалдык курсунда иштеп жүргөнүмдө китеп окуу саатында 4-5 класстын балдары китеп окуу сабагында Айтматовдун томдуктарын көтөрүп келип алган балдар болгон. Же болбосо мектептеги окуу китептерин көтөрүп келип алган болгон да. Анан китептери жок балдардын. Апалар менин балам китепке кызыкпайт деп ал курска балдарын алып барышкан. Анан мен таң калгам. 4-5 класстын балдары кантип ошол Айтматовдун классикалык китептерин тишип өтсүн, кантип ошого башы жетсин. Анын жашына таптакыр ал китептер туура келбейт. Ошол мисалы үчүн Айтматовдун китебин кармап отурган 3-класс томдугун кармап отурган 3-класстын баласы эртең ал чоңойгондо Айтматовдун чыгармаларын талдап анализдемек тургай, тескерисинче анын атын укканда өзү байкабаган абалда жагымсыз сезим тартуулай турган абалга жетип калат. Аны мажбурлап биз окутканда китеп оку деп ушканыбызда, ошондо мажбурдан Айтматовдун китебин кармап окуп отурган балдарда ушундай сезим жаралат, пайда болуп калат тилекке каршы. Андыктан балага сөзсүз түрдө китепке окуусун кызыктыргыбыз келсе, китеп окуусун каалагыбыз келсе, баланын жашына, кызыкчылыктарына дал келген, сүрөттүү, жеңил, желпи китептерди алып бериш керек. Акырындык менен тартып келиш керек балагачы. Анан мисалы менин өзүмдүн балам эч кичинесинен эле аябагандай китептерди көп алып берем, китептерди толтура, бирок ал адабий китептерге эч кызыкпайт. Бир дагы ошол чыгармаларга кызыккан жок. Ал реальный жашоого, табиятка кызыгат экен. Ал энциклопедияларга, жаратылыш кубулуштарына, жан жаныбарларга кызыгат экен. Вот ошолорду чындап жакшы көрүп окуйт. Демек мен ошондой китептерди алып берип китепке кызыктыра аламын. Таптакыр китепке кызыкпаган балага, футболго кызыгып аткан болсо, ошондой футболчулар жөнүндө китептерди алып берип кызыктырсак болот, өзүбүз үлгү боло алабыз. Андан кийинки 6-пункт, сөзсүз түрдө жайкы каникулда балдарды
чоң ата чоң энелерине аз убакытка болсо дагы жөнөтүү, өзүбүз ээрчитип конокторго, алыскы конокторго алып барып тааныштыруу, мамиле кылдыруу бул өтө маанилүү. Андан кийин үй бүлөлүк баягы жатылыш коюна чыгуу, үй бүлөлүк саякаттоого чыгуу балдар үчүн өспүрүм курактагы баягы чоң класс болуп калганына карабай өтө жагымдуу сезим тартуулайт. Бала 1 жыл бою ошол ата энеси менен же болбосо үй бүлөсү менен чоң ата чоң энелер менен барган, эс алган жагымдуу сезимдерин заряды менен 1 жыл жүрө алат. Акырында айтарым, эгерде өспүрүм курактагы чоңоюп калган бала, балким өспүрүм курактагы балдар өзү тандаса, өзү кааласа, жайкы каникулунда акча иштеп алууга мүмкүнчүлүк бергениңиз жакшы. Бирок албетте сиздин көзөмөлүңүз менен кандай иште, кайсы жерде жүрөт, ошону көзөмөлдөп коесуз. Андан сырткары жалпы жыйынтыгында айтарым, жайкы каникулда балага сөзсүз түрдө спорт жана дин билимдери абасуудай керек. Эки негизги айтарым, сөзсүз түрдө берүүбүздү сунуштайм жана колдойм. Биринчи жайкы каникулда балага 1 айында, жалпы жылдын июнь айында эс алууга мүмкүнчүлүк бериңиз. Бала зериксин, кылар иш таппай калсын, мейли телефон кечке чукуп жатып калсын, өзүн издесин, эмне жагарын, эмне кызыктырарын тапсын, аныктасын, өзүн ойлонсун, жаңы идеяларды тапсын, өзүн таанысын, өзү жөнүндө ойлонсун. Вот ошондой эркиндик дагы сезсин. Балага жайкы каникулунун 1 айлыгына, 1 айын эркиндик беришибиз керек экен. 2 айында акырындык менен ага үй жумуштарын көбүрөөк бере баштайбыз. Милдеттерди көбүрөөк арта баштайбыз. Албетте үй жумуштарын аткарганда аны белгилейбиз, сөзсүз түрдө белгилейбиз, мактоо айтабыз. Аткара албай калса эч качан аны неме кылбайбыз, багындай сындап урушпайбыз. Анткени бала 1 ай калганда эч качан кыла албайт. Айрыкча өспүрүм курактагы балдар 1 айтканыбызды эч качан түшүнбөйт. Анткени алар итак эле баягы ар нерсени ойлоп жүрүшөт. 3-чү, кызыккан жагына гана курстарга беребиз. Робота курстарбы, IT курстарбы, оратордук курстарбы, вот ошондой искусство курстарбы, мисалы үчүн комуз үйрөнүү деген сыяктуу кол өнөрчүлүк курстарбы, балабыздын чыгармачылыгын, хоббисин өнүктүргөн курстарга беребиз. Билимге же болбосо сабакка каникул ичи кыйнабайбыз, мажбурлабайбыз, балага каникулда окутам деп таңуулабайбыз, бош коебуз. 2 айдан баштап жеңилдетилген режимдерди киргизе баштайт экенбиз. Ал эми 4-чү, балага мотивацияны сүйлөшүү аркылуу өзүбүз беребиз. Дүйнөнү тааныганга, дүйнөнү изилдегенге өзүбүз суроо беребиз. Мына ручканы ким ойлоп тапты экен? Ушуну ойлоп тапкан адамдарга молодец. Кара канча адамдардын соңуна калды. Мына телефонду ойлоп тапкан адамдардын башы молодец деген сыяктуу сөздөрдү көбүрөөк сүйлөшкөнүбүздө балага реалдуу баягындай мотивация болот экен. Балага реалдуу мындай изденгенге, өзүдө бирдемкени кызыкканга, адамдарга пайдалуу болуш керек турбайбы деген ойлорго келгенге себепчи болот экен. Андан кийингиси китепке кызыктыруу үчүн сөзсүз түрдө өзүбүз 5 мүнөт, 3 мүнөт, 10 мүнөт болсо да китеп кармайбыз. Окуп аткан китеп жөнүндө балага 1-2 ооз кулак кагымыш болуп айтып коебуз, өзүбүз үлгү болобуз. Андан кийин кызыккан тарап боюнча китептерди алып беребиз. Мисалы үчүн футболчулар жөнүндө дагы башка жөнүндө эч качан ага оор китептерди, мектеп программасында мисалы үчүн адабий окуу, дагы бирдемке деген китептерди алып отурушкан жок. Алардын бардык мектеп программасындагы китептер окуучулардын баарына жагы бербейт. Ишкыса алар балдар ансыз да мектеп программасына тажаган балдарды андай китептер менен биз китеп окууга сүйдүрө албайбыз. Балдарга кызыктуу, өзү тандаган, мүмкүн болсо өзү тандаган же болбосо өзү кызыккан китептерди коюп койсок, айласыз ачып окуйт, же болбосо өзүбүз эшитип алып барып тандап алып беребиз. Андан кийин чоң ата чоң энелерине, туугандарга, карым-катышка, үй бүлөлүк табият коюна чыкканга мүмкүнчүлүк беребиз. Андан кийингиси ошол дыйканчылык кылып жатсак дагы, жер иштетип жатсак дагы,
же болбосо кайсы тарапта цех иштетип жатсак деле, эмне жумуш кылсак деле, ошонун сырлары боюнча балдарга суроо берип, мындайча айтканда ата эне өзү жашоого кызыктар болсо, ата эне өзү жашоого мындай дүйнө тааныганга суусап турган болсо, ата эне өзү билгиси келип турган дилгирлик болгон болсо, ал балага сөзсүз түрдө жугат. Ата эне өзү стресс абалда болсо, ата эне өзү жашоого кызыкпаса, эптеп септеп эле иштеп аткан болсо, бул нерсе бала да дүйнөнү тааныганга, илик мындай изилдегенге кызыкпайт. Ушул иши кылса биз өзүбүз балдарыбызга мотивация бере алат экенбиз. Эң күчтүү мотиватор балага бул ата эне болуп саналат экен. Андан кийинкиси бала кааласа өспөн курактагы балдарга иштегенге, акча тапканга мүмкүнчүлүк беребиз. Калгандары ар бир үй бүлөнүн салтына, баалуулуктарына, эрежелерине жараша өзүңүздөр дагы түзүп аласыздар. Бул педагог психологдордун айтуусу боюнча кеңештер мына ушулар. Менин жеке кеңешим каникулда өспүрүм бала спорт жана дин билимдерин алуусун сунуштайт элем. Көңүл барганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сиздерде суроо болгон болсо, эфирдин астарына комментарийга суроо берсеңиздер, мен сөзсүз түрдө кызыгамын, жооп беришке аракет кыламын.